Алтыным, кыргызым, берекем, космос элим, Манас элим. Токтотчу, берекем, особенно мигрант кыргыздар, Россияга келген кыргыздар, токтотчу. Аэропортко барбачы, аэропортко барып жатып албачы, өкмөткө мындай илип салбачы жоопкерчиликти. Түшүнүп атам, кыйын кырдаал болуп атат, түшүнүп атам, оор карантин болуп атат, кризис болуп атат, түшүнүп атам. Бирок биз постоянный хронический кризисте өсүп келген, өнүгүп келген элбиз. Биз көчмөн элбиз, көчмөндүк бул дайыма эле кризис, кризис, кризис деген сөз. Бул биздин азыр өкмөт өзү чачырап отурат, өзү эч качан карантин, кризис, коронавирус болгон эмес, байкуштар чачырап атышат. Мен аны көрүп эле, билип эле, сезип эле турам. Эми жегени жеп аткандыр, мен аны көргөн эмесмин, мен аны эчтеке айта албайм. Президентибиз жалгыз бир эле киши, а киши да чачырап атат монтип, опять муну каяка, муну каяка чоем, муну каяка жыям, муну кандай кылам деп өзү да чачырап отурат. Тияктан, Россиядан звоноктор болот, Америкадан звоноктор болот, МВФтен звоноктор болот, толтурат. Эми ага кишинин да түйшүгү. Эми ар бир кыргыз өзүңдүн түйшүгүңдү өзүң, арабаңды өзүң көтөрчү. Көтөрүп эле келатпадың беле, берекем? Өкмөттөн көрө элибиз байго. Сен Москвага, Россияга багынтам деп келгенсиң, акча табам деп келгенсиң, кыйынчылыктарга көнгөнсүң, кыйынчылыктарда болгонсуң, метролордо уктагансың, метролордо жаткансың. Эми ошолордон да өттүң го. Эми аэропортко барып жатып албачы, кыргыз, болдучу. Аэропорттон кеткиле, аэропорттон чыккыла, аэропортко бара бербегиле. Аэропортто дагы көп нерсени жуктуруп аласыңар. Андан көрө башыңды иштет, башың иштейт, кыргыз, башыңды иштет, амал кой бол, мындай кармыкка неме, акылман бол, көрөгөч бол. Тигини кылсаң мындай болот, азындай болот, мындай болот деп башка нерсени ойлонуп тап, кыргыз, башың иштетет, башың иштейт, Манас элсиң. Ушунчалык эле жумуш жок, ушунчалык эле кыйын болуп баратса, мага келчи, мына мага келчи, англисче үйрөтөйүн биринчиден, англисче, анан кийин сатканды үйрөтөйүн. Менден азыр Америкадан англисчени сатып алып атышат, онлайн курстарымды Германиядан сатып алып атышат, Япониядан сатып алып атышат. Эй, бүткүл дүйнөгө отуруп алып, карантинде мынтип отуруп алып сатып атам, кыргыз. Мен дагы амалын көрүп атам, мен дагы сага окшогон мигрант болуп сыртта калып кеттим. Кыргыз, кыйын элбиз, алга, уктуңбу, алга, кыргыз, алга. Көп мындай эме болбо, жертва болбо, ой, мынтип жабыркы тарткан адамга окшошуп отура бербе. Бүркүт бол, бүркүт, өрдөк болбогонуң, карышкыр болгонуң. Алга, кыргыз.